Ассалому алейкум, достор! Ынтымак айылына келдим. Бул жерде мына ушундай болгон жакшы сындуу ат бар экен. Азыр ат ээсинен мен силерге берип, азыр толугураак маалыматын айтып берейин, алып берейин. Иним, атты тааныштырайлы, маалыматын айтайлы, жашын, тегини, боюну. Ат жаңасы. Бою 1,55тен жогору. Улагы? Кулагына ызык элек, мынау кырстыгы жакшы бирокчу. Улагы тамай билине элек. Көптүгү жакшы. Өзү жаңы эле кармал эме болгон, такайын көрүлө экен, эми такалатсын да. Бой канча, иним, бой? Бою 1,55тен жогору. А, айттык а боюн, а? Ооба. А, боюн айттык. Буту, колу, ден соолукчу? Ден соолугу баары жакшы. Жай. Кароого? Кароого жок экен. Берип, оозун буруп көрсөтөсүңбү нары бери? А, жакшы экен. Башты, мурду көрүнөт экен да мунун дагы, а? Катуу катуу нары бери чабып дейбиз. Ана. Ары бери болду, кайта өзү здоровый бала экен да бул эки. Атты токтото бер, палбан, токтот, токтот, азаматсың, болду. Ат жакшы экен. Буту, колдорун мен жакындан тартып өтөйүн. Көрүп атасыздар, туяктарына курчтугу курч экен. Иним, аттын баасы канча эми? 230 деп атам. 230 деп атасың. Номерди айтып койсоң, мен экранга да жазам. 71 менен 30 717. 71 менен 30 717. Мынакей, достор, ушул аттын экрандагы номерге, жигит айткан номерге кайрылсаңыздар, мына ушул жигит алып.